Биз ушу Ички иштер министрлигинин астындагы генералдар совети ушу акыркы окуяларды көрүп, билип туруп, кайдыгер болбостон, өздүк курам менен кезигишип, ошолорду бир шык берип, ошолорго элди коргоого, жерди коргоого, ошо чек арабыз бекем болсун, бүтүн болсун деп, ушуларга келип, өзүбүздүн башыбыздан өткөн окуяларды айтып, алардын ушул бүгүнкү иштеп жаткан ишине бир жакшы бир демилге болуп калсын деп келип катышып отурабыз. Бул жашоодо таза жолду танда, мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей, бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Охо, өкүнбөйлү өткөн ишке кайра. Охо, кур дүйнөгө берилип байланба. Охо, атың өчпөй жашап кылымдарга. Охо, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктө нур барда. Жарык болуп күн нурундай тийсең, жан дилиңден бул жашоону сүйсөң, жалп деп анан өчкөн өңдүү жалын. Бул учурлар кайрылбаган ирмем.